Ассалому алейкум, кутмандуу күнүңүздөр менен! Кандайсыздар, эжелер, сиңдилер, кандайсыздар? Момундай кыздарыңарга школго кардигандар келди, мындай поястары менен, топчусу бар, жакасы жок. Андан кийин эркек балдарга ушундайлар келди, тоже бугунун сүрөтү бар, замочек, жакасы стоячий. Школьник балдарыңыздарга морекиндей турецкий джемпер келди, кофточка, өңү кара, школго кийгенге аябай жакшы. Анан дагы бир фасону келди, морекиндей топчусу менен, топчусу бар, жеңи мынарекиндей, мынакей, өтө удобный, кийгендерине аябай жакшы. Андан тышкары моундай спортивкалар келди, сегизинчи, тогузунчу класстардыкы жок калды. Бул алтынчы, жетинчи класстарга жак, 48-размери калды, бирөө калды мындан. Андан кийин морекиндей кофточкалар да келди, девочковый, садикке баргандарга. Анан мындай да келди. Анан өтө сонун, азыркы тренд болуп аткан мондай безрукавкалар келди. Экинчи, үчүнчү класстын окуучусуна, мынакей, эркек балдарга. Анан моягы резинка, капюшону дагы мындай резинка. Келип алам десеңиздер, алып калыңыздар. Анан спортивный шымдар келди, мондай турецкий, качествосу аябай сонун, эмеси полуначес, полуначес. Биягында мындай серый цвет лампасы бар. Андан кийин моундай тоже спортивный балдарга, алтынчы, жетинчи класс окугандарга. Келиңиздер, алыңыздар. Анан чоң кишилерге мондай безрукавка бар, азыркы эмеге аябай сонун, кышында да кийсе болот. Ичи мондай түк, капюшону бар, аябай сонун бул дагы. Анан кичинекей балдарга мондай спортивныйлар келди, эменин, кофтанын ичинен кийип алганга, начосу жок бирок булардын. Конокторго барабыз десеңиздер, мынакей, турецкий, качествосу аябай жакшы, эчтеке болбойт булардыкы. Анан морекиндей шымдар келди. Девочковый шымдар келди мондай. Бул самопошив эмес, привознойлор. Садикке баргандар, биринчи класс нулевой окугандар, кыздарыңарга аябай сонун, ичтери мондай түк. Разный разный, аябай башка башка сонун, ар кандай цветтер менен келди. Карасы бар, новый, синий бар. Анан мондай 1 жаштан 4 жашка чейинки кыздыкы, баланыкы водолазка келди. Мойну мындай аябай удобный. Мен кыздарым, балдарыма ушундай алып берчүмүн. Кышкысында аябай жылуу, üşүтпөйт да. Анан морекиндей шапкалар келди. Сонун шапкалар. Эртели кеч кийсеңер аябай сонун, удобный. Кыздарга дагы мондай кардиган келди. Мунун жакасы бар, мындай школго кийгенге, цвет стальной. Жеңи мындай, бул жери безрукавка сыяктуу обманка болуп турат. Өтө сонун качествосу, поясу бар мындай, топчулама. Келип алыңыздар, товар жок калат. И анан дагы унутуп калыптырмын. Морекиндей дагы безрукавка келди. Бул кыздардыкы, бул балдардыкы. Мойну стоячий, мынакей баллону. Бул деген 3 жаш, 4 жашка кетет. Аябай супер да, качестволору жакшы. Келиңиздер, алыңыздар, мен үйдөмүн.